Братан, чочутуп бересиз адамды. Ассалам алейкум деп келсеңиз кичине. Ушундай. Мен башкача ойлоп эле, башкача ой менен келип алыптым. Жок, ушу кичине жумуштар менен келип калганбыз. Таланттуу КВНдерде жүрүпсүң. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Азыр биз метро Кузьминкиде турабыз. Бул жерде жигиттер айтып калышты, ошол жерде бир кыргыз бала калпак кийип, комуз кармап бир жерде отурат. Барып сурап койчу, жардам керек эмес экен, эмне экен деп калды. Азыр барып силерге так маалымат алып берели. Ал эмнеге отурат, көчөдө калдыбы, жардам керек эмеспи же бир чоо жайын бир так маалымат сурайынчы, азыр эмнеге отурат экен ал. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тынччылыкпы, тууган? Тынччылык, тынччылык, жакшы эле. Элдер айтып атпайбы да, бир кыргыз бала отурат, бир карап койчу дегенден келип калдык эле. Эмне деп? Бир калпак кийип, маспы же жардамга муктаж? Жок, жардам керек эмес, даярданып атам мен. Даярданасыңарбы? Ооба, эртең 11-и, 12-си күнү Москвада айтыш болот. Кыргыз айтыш болот, кыз жигит айтыш болот. Ошого даярданып атабыз. Элдин башкача ойлойт экен. Бу отуруп алып, комуз чертип, калпак. Жок, просто жумуштан кийин келип алып, таза абада даярданып атабыз да. Келгиле, майлыбы? Каерде болуп атат? Экранга жазып коебуз азырчы. Экранга жазып коелу. Экранга жазып коебуз. Урматтуу мекендештер, мына бул мен жаман ойлоп келип алыппыз, мына паника, биздин кыргыздар өзү паника да. Кичине бир нерсе болсо эле паника кылып жүрүшөт. Келсек, мына даярдык көрүп атыр. 11-, 12-синде Кыргызстандан белгилүү акындар келатыр. Ушул инилер ушул жерде да кызматта болот экен. Мен азыр толук адрести, кыз жигит айтышы болот экен. Ошонун толук маалыматты ушул экранга коюп коелу. Каерде өтөт, кантип билет аласыздар, кимдер келет. Ошол мындан кийин азыр жарнамалык бир тыныгуу берели. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздерди май айынын майрамдык кечесине арналган кыз жигит айтышына чакырабыз. Ала Тоодон ак таңдай акындар Жылдызбек Төрөканов, Изат Айдаркулова, Миңбара Касымбекова, Мамбет Орозо уулу Мамбет Токто, Нурайым Бактияр кызы, Нурсултан Малдыбаев, Ак кыз Авазбекова, Котман Садыбакасов. Төкмө акындар Москванын төрүндө азык сунат, жүрөктөргө, көңүлгө. Келиңиз, бир чер жазып кетиңиз. Айтыш көрүп, өмүр улап өмүргө. 11-, 12 май. Спортивный маданият үйү. Метро Полежаевская. Кусинина көчөсү, 19А. Башталышы 19:00. Байланыш телефону 8977 699 87 89. Мен башкача ойлоп эле, башкача ой менен келип алыптым. Жок, ушу кичине жумуштар менен келип калганбыз. Таланттуу КВНдерде жүрүпсүң. Эми эмнерге бир колдон келген жумушту кылдык да. Бир эми чай ичели эми, кам. Бир чай алып берейин эми. Келип калсын. Болду. Жерде ошо акындарды дагы колдоп, атайын бир даярданып турсун эле. Бир чай алып берейин эми жерде. Болду. Жерде бир досумдун эмеси бар. Суши, пицца, халал, крылышка, адал крылышкалар, майда манты. Ооба, уктум эле. Оштун майда мантын сагындыңбы? Ооба. Кирип майда мантын жейли. Жүрөм. Майда мантын сагынбаган оштук болбосо керек. Кана. Кел. Жүрүңүзчү, көрөлү. Мына отурайлы. Кел мына отур. Эл көп экен, а? Эл көп, а? Эмне план эми биякта? Пландар ушу жакшылык, той. Той алып барасың? Бардык түрдө. Ушундай. Ооба. Тойлордун баарын алып барасың? Колдон келишинче. Ажыраш той алып бара бересиңби? Ажыраш той. Ушундай тойлор дагы бар. Ажыраш той болот бу жерде анча-мынча. Болду. Бирок кымбатыраак болот да. Кымбатыраак болот. Чирчип кетиши мүмкүн да тойдочу. Калтак жеп калышы. Айтышка керек. Тамактана алган, э? Тамактана азыр. Майда мантын айтып коелу да. Урматтуу мекендештер, мына Канат суши пиццаны билесиздер. Метро Волгоградский проспект, 32 корпус 10. Бул жерде адал тамактар бар, сушилер арзан негизи. Сушилер 270тен, башка жактарга барсаңыздар 300, 350тен аласыздар. Бул жерде 270тен, пиццаларда 500 рубль, 600 рубльден. Башка жактарда 900, 1000ден. А бул жерде адал, ошо Крылышкардагы адал, келип жеп кетсеңиздер болот. Доставкалары дагы бар. Волгоградский проспект, 32, корпус 10.